4 баланын апасы Калича Качкынбай кызы 27 жашта. Ал ата-эне мээримин көрбөй балдар үйүндө чоңойгон. Каттаныбайт. Балдар үйүндө мээримге зар болуп чоңойгон ал бой жетип бактылуу жашоону, көөдөнүндөгү боштукту толтурууну эңсеп турмушка чыгат. Бирок багы жокко, дагы жок болуп үй бүлө күткөнүм менен жолдошум зөөкүр болуп чыгып запкы көрсөттү дейт ал. Бүгүн каарманыбыз кордуктан качып 4 баласы менен мына бул кепеде күн өткөрүүдө. Биз арманы, муңу ыы көп аялдын баянын уктук. Мына мякта жашайм мен бул үйдө. Буга 3,5 миң төлөйм. Мына бuyakta жашайм. Ошо мяктан суу агат, жан жаса. Кыштын күнү муз эрисе тине бүт агат муяктардан. Жөн эле эмелер эшик деле ачылып кете берет, мындай ачса деле. Мына мякта жашайм. Бияк кухнябыз, тияктан жан аккан үчүн биякты кухня кылып алгам тамак ичкенге балдарым менен. Ушактан тамак ичебиз. Мына болгон эле могу идиштер бизге. Ушул эле идиштерим. Бирөөлөр беришкен ошо идиштер. Мына продуктум бул. Эмне тамак жасайсыз? Ар кандай могу кесмелерди жасайм, анан мына ун эметем. Көбүнчө ун жашат булар. Айылдагыдай көнүп качканда айылдагыдай жупка жана оромо ошолорду. Аганы оромо жасайын десем антып касканым жок, азырынча мынга эле картошка кууруп антеминтип бирөө суу ысытат, бирөөсү эме кылам. Тамак жасайм, суу ысытып киржүйүп. Свет айнаган. Свети бир кышында 2 миң чыгып келет. Жаксак да, жакпасак, от жаксак деле ушундай эме болуп атат да. Почти 5 миң төлөгөндөй болуп калабыз. Булар ДВП жөн эле жасалган. Бияктан жан тамчылайт, муяктан могу тешиктен. Жамгыр жааса. Сууктай же? Суук, бияк жылыбайт анан. Жайдын күнү дем жок да, анан эшиктерди ачып жатабыз. Вообще вентилятор сайсак деле ысык анан. Ушундай болуп атат, эми просто кызымдын байланыштуу мектебине карап ошол. Арзан, эң арзан ушу, анан 2,5 миң, мындан кичинекей комната вообще батпайбыз. Эң арзан ушу. Мындан жакшысына чыгайын десем кымбат алар, акча жетпейт, аны төлөйүн десем акчам жок болуп атат. Мен пособияга расчет кылып эле жашайм да. Тияк жатабыз биякта. Тияктан тамак ичип келип антиминтип бияка жатабыз. Мына телевизор көрүп алып жатабыз. Батабыз маяка төртөөбүз. Катарынан жатабыз. Ато төшөгүм деле аз, өзүмдүкүчү. Буларды булар эме мага жардам берген эжелер бүгүн телефонго чыгып жардам сурагам, беришти. Азыр биякта бир эжем банясын жууп, шыпырып иштейм. 200 сом берет, ал күнүнкү тамагыма жарап атат. Ушинтип пособияны эмеге берем, квартирага 200 сом күнүнө, кээ бирде 100 сом берет. Анан бекер банясына түшүп алам, аяктан кирсирим жууп алам. Күндө келип жуунтуп, келип алып жатып алабыз. Өзү үй бүлөсүз өскөн анын балдары да учурда атасыз өсүүдө. Балдарынын келечегин курууга жан аракет кылган Калича Качкынбай кызы басып өткөн азаптуу күндөрүн мындайча айтып берди. Мен өзүм Караколдон төрөлгөм, интернатта чоңойгом негизи өзүм. Төрөлгөн жерим Тамга деген айылдан, көлдөн. Папам бар, бирок менден отказ кылып балдар үйүнө өткөрүп салган. Өзүм родной папам бар, бирок менден отказ кылып балдар үйүнө өткөрүп салган. Азыр барсам деле кабыл албайт эч. Вообще мени кабыл албайт. Анан 4 айымда мамам таштап кетип калган, өзүм родной мамам. Билбейм кимге таштаган ышыгысы, ошондон бери жолуккан да жокмун, эчтеке кылган жерим жок. Ошентип интернатта чоңойдум, интернатты окудум. Анан окууну бүтүп, эмеде поляда иштеп жүрүп, ушу жолдош менен таанышып калгам.
Жолдошум болсо ичет экен, мен билчемесмин, ат тенеси да ичкенин да билчемесмин вообще. Акаса баары ичишет экен. Булар ат энеси дагы бүт бар семени ичишет экен. Ага чейин үчөнү төрөгүчө күйөөм жакшы эле болчу, намаз окуп эметип. Кайненем үчөнү төрөш оңой эмес, туудуртуш оңой эмес деп эле кел пиво ич деп эле ушинтип эмете берген. Анан пиводан кийин уже баарына эметип кетти да. Маган эмес, күйөөмөчү үчтү төрөтүш оңой эмес деп эле ошо күйөөмдү азгырып өзүнчө квартира бөлүнсөк да күйөөм жокто мас келип алып мени кууп, сен тиндейсиң, сен жетимсиң, сени кочкорчо балдар үйүндө тарбияланган деп эле кайненем өзүнөн өзү мас келип алып эле квартирада өзүнчө жашасак келип алып эле асыла берчү да. Анан ой апа дедим да, мен силердин үйүңүзгө барып бир нан сурасам, өзүнчө тирилегибизде өзүбүз оокат кылып атса, эмне асылып атасыз деп айтасың да. Оозумду кантип жаап коем, мен деле адаммын, айткым келет. Ошонун баарын айтсам деле бар бир деле кайненем асылып эле. Анан Бишкекке келдик. Бишкекте вообще күйөөм өзүнүн бир жага чыгып аяктан жаман кыздарды жолукту же кандай билбейм, жаман аял эркектер менен ара ичип кирди. Келип алып эле сабап ичип, мени мечитке акча суратып чыгартып, жолдошумчу балдар менен 3 буканы алып алды күйөөм. Маған бербейт ат. Күйөөмдө 3 бука тең. Өзүңөр тапкан ба? Өзүм мечиттен кайыр сурап ушуңна мот. Али боюмда бар болчу, төрөлөк болчу. Мо үчөө менен барып мечиттен күндө ысыкта да, суукта да ошентип кайыр сурап 1 жылда ошо 3 буканы алсам, ошону мага күйөөм бербейт ат. Алдап мына сатып кызымды окутам, ана сатып окутам деп. Каарманыбыз андан ары көз жашын жашыра албай ыйлап жиберди. Мен кызым үчүн күрөшүшүм керек да, өмүр бою ушулар алкаштарга кор болуп жүрөм. Тура мен да ушу балдарым үчүн жашайын дедим да, ушуларды багайын деп. Мен же туугандарым жардам бербесе барса, аларда шарттары начарыраак болуп атса, же кимге барарын билбейм, же ата-энем карабайт эч кимиси. Ушу балдарым үчүн күрөшөм баарына деп өмүр бою каалабайм. Мен эртең балдарымдан жаманчылык көрбөйүн дедим да, эч кыйынчылык көрбөйүн деп, ушулар да силердей болуп элге жардам берген балдардан болсун дедим да. Мен да эл жигит балдардан болсун деп, ушулар эртең жакшы балдардан болсун деп 4 балам багып кетейин дедим. Таштагым да келбейт, жүрөгүм ооруйт, таштай албайм да эч. Окутайын десем өзүм билимим да начарыраак болуп атат. Окутам, бирок аракеттенипчи бүгүн мектепке сүйлөшүп баарын эметип келдим уже. Мен ушу балдарымды эле бир эле интернатка бергим келбейт. Ишенсеңер ишенгиле, любойунан сурагыла, ушу балдарым үчүн күрөшкүм келет да. Калича Качкынбай кызынын 6, 5, 3 жана 1 жаштагы балдары атасы тирүү туруп, атасыз өсүүдө. Ата мээримсиз чоңоюу кандай экенин жон териси менен сезип көргөн ал балдарын атасынан оолак өстүрүүгө аргасыздан барган. Анткени каарманыбыз жолдошунун колу ага эле эмес, балдарына да тийгенин айтып кейийт. Аны аз келгенси күйөөм ичип сабайт, мына тишин сындырып, мияма сайып, эмнени гана кылбайт. Мияма сайып, ана бычакты, анан алдайт, сен тишиңден ал деп. Ана сайып салса элге тишимден деп коем да, коркконум, уялганымдан. Күйөөм мени эмне гана кылбайт, калып кызгана берет. Көчөдөн алып келет, любой мас болобу эмнени, ошо тамашалап сурап коет. Аяшка, эмне болуп атасың, эмне кылып атасың аякта? Ами, кыйын экенсиңер экөөңөр 4 баланы төрөтүп деп. Ушинтип койсо, сени сүйүп калды, сен менен соо эмес, сен мен туалетке барып келгече жаттың, мойнуң ал деп сабай берет, калып кызганып. Тең туштардан да кызгана берет, кээ бир аяшка деп тамашалап тийишип койсо эле. Озго тепкенде мо тишим жутулуп кеткен. Анан ошо менен эле калып калды, эмне болгонун билбейм. Күйөөңүздүн колу балдарга тийген жок? Чабат, анда-мында чабат буларды. Жакшы эле чабат ичкенде. Мына кызым чекесин жарган өлүк менен. Төшөккө сиет деп. Эми сиет да кайненем деле буларды каргап шилеп
төшөгүмө сийип жүдөтүп кетесиңер, мынча продуктум жеп кетесиңер деп. Небере биз деген постоянно барып жүдөтпөйбүз, анда мында барабыз. Ашып кетсе 5-6 айда бир барып койсо ошону көрө албай, бир күнү эптеп бирдеме эметет, күйөөмдөн 20-30 сом сурайт, жок дедиртип койсом, кет жогол деп мас болуп алып келип түнү кубалап чыгат бизди. Бар каяка жатсаң ошак бар, Бишкегиңден келдиң, Бишкегиңе кет. Бар мечиттен кайыр сурайсың, сура тилемчинин катыны деп. Андан ары ал бир убакта жолдошу менен балдарын багуу үчүн тилемчилик кылып, үй бүлөнү жалгыз багып, жанын карч урганын айтат. Муну боюмда бар болчу, бул баспайт эле, күйөөм көтөрүшүп барат эле мечитке чейин. Аз калганда мен кирип кетчүмүн, ал бер жакта карап турмак, акчабыздын баарын алып алат. Мына мал алабыз, жер алабыз деп, мейличи жер алалы, үй алалы деп эле бере берчимин. Акасы анын жаман ою бар экен да, ал ичеткен жарымына кыздарга барат экен, жарымын бизге катып коет экен. Менден коркконунан тапкан акча кана деп кыйкырчымын. Мен кечке өзү иштебейт, мына күн жылыйм, азыр иштейм, мына иштейм деп коюп эле иштебейт да эч. Алдай берет. Бала курсагыңыз. Бул андай 3 ай, 4 ай ушыгса, мына жашка чыккыча, мына балам 1 жаш болду. Ошого чейин дагы эле до сих пор мечиттен сурадым. Ач калса да зөөкүр күйөөмдөн алыс болоюн деген ал балдары менен бирде ач, бирде ток, бирде ысык, бирде суук күндөрдү башынан өткөрүүдө. 6 айдан бери өзүм жашадым. Кичине мен деле айтканда күйөөмдөн кеткенде бир эле документтерди алып кеткем. Кээ бирде ачка калабыз, анан айла жок, кушуналардан эптеп сурап кичине продукты пособие алсам берем деп, анан алар да боороо эле көп эле бере калышат да, рас. Кийимге чейин көбүнчө мечиттен берген кийимдерибизди мынтип сактап койгонбуз уже. Көздөрүнөн муң, ошол эле учурда күч көрүнүп турган энеге эмнени кыялданасыз деген суроону берсек күтүүсүз болду окшойт, бир аз жылмайып кыялдана кетти. Билбейм, мен деле ушу элчилеп кийинипсем дейм да, элчилеп балдарым кийинсе, мейличилеп бассам деп оюмда. Анан эл катары жакшынакай үйдө жашасам деген оюмда, мен кыялым ошол да. Колуңуздан иш келет да, Иш келет. Аябай деле жакшы иштей албайм да, өзүм билими жок, чоңоюп калдым да, начар алып калдым аябай. Окуй албайм же жаза албайм, бирок орусчаны чагам. Өкүнүчтүү, конечно, мен жолдошум сен жетимсиң деп ата-энесинин тилине кирип, мени сабап өлө кордогон үчүн, мени кайра бапес деп, жаным деп турса, мен, конечно, монча баланы төрөп берсем да, жетпесе да, жок болсо да бардай кылып эптештирет элек да, экөөбүз кеңешипчи. Мисалы, жолдошуңуз эртеңки күнү кайрылып келсе, кечирим сураса, эмне дейсиз? Жок, мен жашагым келбейт, уже мен жүрөгүм уже муздады. Мен ага айттым, жашабайм деп. Мени жайыма эле коюп кой, болду, мен сенден алимент да сурабайм дедим. Мени просто ушундай тынч койчу деп атам да. Калича Качкынбай кызына жардам берүүнү каалагандар экрандагы номерге байланышса болот.